Залкар жолочубуз Чыңгыз Айтматов: «Кылымдан кылым өтүп, кыргыз эли жер үстүндө жашап турса, кыргыз тили жашай берет», — деп абдан туура тамай айткан экен. Эл ФМдин толкундарында мыкты музыка, албетте, кыргыз тилинде жаңырып, 24 саат бою Эл ФМдин эфиринен орун алмакчы. Кутман күнүңүздөр менен! Жагымдуу музыка, жагымдуу ырлар жалпыңыздарга гүлдесте. Байке, Тыныстановага барабы? Андай көчө жок. Эмнеге барбайт? Бул жакта Тыныстановага барат деп жазылып турат го. Сен мага кыргызча сүйлөп жатпайсың, чоңуз. Кыргызчасы Тыныстанов болот. Байке, следующий остановка кайсыл жерден болот? Кийинки аялдама Москва көчөсүнө кайрылганда болот. Эй, братан, Баканбайдан токтоп койчу. Баканбай эмес, Бөкөнбаев. Кыргызча туура сүйлөгүлөчү. Жомарт Бөкөнбаев, кыргыз эле жазуучусу. Мамлекеттик тил — жалпы улуттук кенч.